Урматтуу мекендештер, Талас шаарынан базарга жакын жерден, ушул жерде 6 сотукта жайгашкан полдом сатылып атат. Анда эмесе так дарегине көңүл буруп туруңуздар. Бул мен турган көчө, туугандар, ушул жаңы салынып аткан УВДны баарыбыз билебиз, Грузовой пятак деп коебуз. Бул жагында Советский көчө. Ошол көпүрөдөн өтүп эле, УВДга келатып эле солго буруласыздар. УВДнын көчөсү менен солго бурулганда эле, УВДдан кийин эле үчүнчү там. Так дареги Чубак Сатаев 58/1 деп айтылат экен. Мен силерге ичин тартып берейин, анда эмесе видеодон алыстабай туруңуздар. Базарга чейин бир 400-500 метр десек дагы болот. Мына, туугандар, бул өзү полдом, участогу 6 сотых, бош участоктор дагы ушул үйгө кирет. Туугандар, караңыздар, бул жерге жакшы там салып алса дагы болот. Бул жеринде гаражы дагы бар экен, душ, туалет, санузел баары бар. Огород жактарын тартып берип коеюн. Мынакей, бул жердеги боштуктар дагы кирет. Бул жагында дагы бир воротасы бар экен. Чакан сарай, тоокана, банялары, бул жагында временкасы. Тамдын ичин тартып берейин, анан временка жагында көргөзөм. Бисмилля. Киргенде эле прихожка, бул жагында душевая кабина, топка ушул жерде экен. Андан кийин коридор. Коридордон оң тарапка бул жакта туалет, иштердин баары кафелденген, раковина. Сол жагында кухнясы, суулардын баары киргизилген, свети жакшы жанбай калыптыр, туугандар. Андан кийин түз киргенде бул жеринде ушундай чакан холл, сол жагында залы. Бул тамда азырынча эч ким жашабайт экен, ошон үчүн лампочкалары тагылбай эле турат экен. Түз киргенде бул жагында бир спальный, дубалдарын ушундай текстура кылып чачып койгон экен. Паровой отоплениясы дагы жакшы жылыйт дейт. Бул жагында бир временкасы, квартирант жашайт дейт азыр. Мына, кыргыз печкасы менен, суулардын баары киргизилген, идиш жууй турган, кол жууй турган раковиналары. Ана бул жагында бир чоң жата турган бөлмөсү. Туугандар, ушундай базарга жакын жерден участок издеп жүргөндөр же болбосо арзаныраак там издеп жүргөндөр болсо, анда келип көрсөңүздөр болот. Баасын 35 000 доллар сурап жатат. Өзүңүздөр дагы чалып, соодалашып көрөсүздөр.